Нарын районунун эмгек талаа айылынын тургуну Аманбек Кыштобаев быйыл 1 гектар жерге буудай айдоону пландап жатат. Буудай үрөндө азыр эң биринчи себет да. Буудайды биринчи себебим ошону жеткирип алайын. Өкөнү бир аны жалал. Тыйкан мурда камдап койгон буудайдын үрөнүн немистин эски машинасына жүктөп алып талаага жөнөдү. Ал жакта айылдашы жерин айдап берип жатат. Жылдагыдан быйыл буудай айдагандар көп. Анткени көп жылдан бери ошо буудай айдабай калганбыз да. Эми бул эми кымбаттаган сайын эми кайра буудайга өтө баштадык. Быйыл айдагандар көп буюрса. Оңоюна катышып эле сатып алып эле жегенге эметип баягы түйшүгү көбүрөөк да бул буудайдын. Анан ошондон катыштыбы же эмнеден жыл буудай көп жылдан бери айдалбай калган. Эми мына былтыр быйылдан баштап буудайды теңме тең эле айдай баштадык. Кыштобаевко окшоп айылда быйыл буудай айдагандар арбын. Алар күздө уун тартыштыгы болот деген божомолду угушкан. Ошого жараша алар уунду белендеп алууга ашыгып жатат. 1 гектарга мен 250 килограмм айдадым буудай. Буудай буюрса бир 100 тонна чыгат го деп атам, 100 тонна. Өзүмдүн семьям, бир туугандарыма, кийинки жылга үрөнүмө алып калам. Анан айылдан жана үрөнү алмашчылар бар, үрөн бер дегендер бар, ошолорго беребиз, таратабыз. Өзүбүздөн ашкан ошондой кылабыз. Ушул тапта айылдардагы кампаларда Орусиядан келген жаздык арпа менен буудайдын үрөндөрү насыяга берилүүдө. 1 килосунун баасы 45-47 сомдон. Келишим боюнча үрөн 2 жылдык мөөнөткө 4.5% менен берилет. Аны алууну каалаган дыйкандардын узун кезеги пайда болду. Бул үрөнгө жетпей калгандар колдогу буудайды эле айдайбыз деп турушат. Шыр айылдын почти жарым уже айдап баштады. Мурда иштетилбей жаткан жерлерди иштетилбей аткан жердин баарын иштетип атабыз азыр. Жер деген азыр табылбай калды уже. Кенедей жер болсо да баса калып эле бүт эле айдап калдык. Аренда канча болот ат эми? Эми бул биз завхоздон алганыбыз арендабыз 1.5 миң сом арендасы. 1 гектарына 1.5 миң сомдон аренда алабыз. А бул айылдан сырткары жерден алсак 4.000-5.000 сом алабыз 1 гектарына. Айылдыктардын айтымында соңку кезде элетте буудай айдагандар азайган. 2000-жылдары күбүлдөп иштеп турган тегирмен да иштебей калган. Быйыл күздө буудайдын түшүмү мол болсо, тегирмендердин иши кайра жанданат. Ушу эгин айдашты, анан эгин айтышка муну даярдап атам өзүмчү. Анчамча жердин кичине кемчиликтери бар, аны ошол экин жасап коюш керек. Анан ошол ошентип турабыз. Элге кызмат көрсөтүүдө эле турам. Даяр, даяр турат. Элде эгин жок. Элде эгин болсо эле келе берет. Бирин экин болот, эми бирин экин болгон менен эле бүт эле азыр эме адыра, адыра. Буудай жок. Облустук бийликтин маалыматына караганда, быйыл аймактагы 25 000 гектар аянтка дан эгиндерин айдоо пландалып жатат. Анын 9 000 гектарына буудай айдоо каралган. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 3 000 гектарга көп. Кыргызстандын калкынын уунга жылдык керектөөсү 1 миллион тоннадан ашат. Анын 900 000 тоннасын сырттан ташыйт. Кыргызстан 2021 жылы буудайга болгон керектөөсүнүн 58% Орусиядан, 41% Казакстандан сатып алган. Буудайдын аянтын быйылкы жылы 350 000 гектарга чейин жеткирсек, биз анда быйылкы эле жылы нан менен өзүбүздү өзүбүз камсыз толук мүмкүнчүлүктөр бар да. Быйыл жаздан баштап ири көлөмдө дан эгиндерин өстүргөн Орусия менен Украина экспортту токтотуп, казак буудайына суроо талап күчөгөндүгү айтылды. Казакстан бул таңкыздыкты алдын алуу үчүн буудайдын жана уундун экспортуна квоталык чек киргизди. Мунун Кыргызстанга таасири кандай болору айтыла элек. Мирлан Кадыров, Азаттык.